Сыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио каармандар, биз кезектеги онлайн брифингти Ош облустук комендатурасынан баштайбыз. Биздин түз эфирде сиздер Элтер мамлекеттик телерадио компаниясы, коомдук биринчи канал, Ала Тоо 24, Пирамида, Ош ТВ, ынтымактуу жана облустук медиа телеканалдардан, ошондой эле биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкыял ФМ, Эл ФМ радиолорунан жана Элтер маалымат YouTube каналынан, Facebooктагы МТРК Элтер баракчабыздан көрүп уга аласыздар. Бүгүн Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы, Ош шаар жана Ош облусунун Кара Суу, Ноокат райондору боюнча коменданты Нурдинов Малик Абсаматович суроолорго жооп берет. Анда эмесе алгачкы сөз Малик Абсаматович сизде, бүгүнкү күнгө карата жалпы маалымат бере кетсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу Ош шаарынын, Ош областынын жашоочулары. Сутка аралыгында коменданттык саатты бузгандыгы тууралуу болгон 3 жаран райондук ички иштер бөлүмдөрүнө алып келинип, тийиштүү чаралар көрүлдү. Белгилей кете турган нерсе, акыркы күндөрү жаштардагы толук кандуу коменданттык саатты жана өзгөчө абалдарды сактап атат. Ошол байкаганыңыздардай эле күнүндө 3дөн 7ден гана адамдар мындай адашып, айрымдарына биз мындай эскертүү иретинде гана протокол түзүп коюп атабыз. Ичкилик ичип эле коомдук тартипти сактабай жүргөндөргө айыппул салып атат. Негизинен мындай ыраазычылыкта билгизип кетем, аз калды урматтуу жарандар, ушул режимди такай кармасак. Рахмат. Анда биздин WhatsApp номерге келген алгачкы суроону окуйун. Саламатсызбы, мен Шейиттөөдө дүкөндө соода кылам, клиникага жатканы Жалал-Абадтан келдик деп 2 аял кетип жатыптыр. Эртең кызымдын температурасы бар эле, пропускасы бар машина менен өтүп кеттик дейт. Кызы ооруган болсо, алар кызы менен чогуу келип жолдо жүрө беришеби? Пропуску бар унааларда ичинде кандай адамдар бар жүргөнүн текшеришип койсо, команда берсеңиз сураныч дейт. Жарайт, урматтуу жаран, бул туура суроо. Биз теле эфирге чыккан сайын мындай кайталап атабыз. Пропуск бул күнүмдүк турмушту ишке ашыруу максатында гана алынат. Үйгө жетип алыш, жумушка жетип алыш, же болбосо ошол элди тейлөө кызматтары өз убагында жетип тейлесин деп. Бул жеке кызыкчылык менен жүргөндөр такталып атат. Урматтуу жаран, сиз ошол автоунаанын бизге номерин берсеңиз, биз мындай сизге толук тактап туруп дагы айтмакпыз. Анткени бул мындай кооптуу нерсе болуп атат. Бүгүнкү күндө бир 10га жакын өзүнө жеке кызыкчылык үчүн айдап жүргөн автоунаалар кармалып чыкты. Бишкекке, Жалал-Абадка таксовать эткендер. Булар такыр ал эрежени сактабайт. Ошондуктан бүгүнкү күндө автоунааларын штраф стоянкаларга киргиздик. Ушул эле учурда жарандарга, жанагы автоунаасы менен пропуск алып жүргөн жарандарга да кайрылып коюп атам. Сиздер өзүңүздөрдү, үй бүлөңүздөрдү жана ошо алып жүргөн автоунааңарда пассажирлерди дагы тобокелге салбаңыздар. Бул өтө кооптуу. Бүгүн жөн эле бул жерден экинчи жерге жетип алайын, менде пропуск бар деген маселе болбош керек, урматтуу жарандар. Рахмат. Урматтуу комендант, банк, дүкөн, аптека жана акча алуучу аппараттар дезинфекция болуп жатабы? Ушул иш-чаралардын жүрүшүн ким көзөмөлдөйт дейт? Бул эң маанилүү, мазмундуу багыт. Бул жарандын айтканында жан бар. Анткени бүгүнкү күндө ушул пандемия менен күрөштө, бүгүнкү күндө дүйнөдөгү практикалардын бири албетте ушу медицина кызматкерлеринин бизге берген, сунуштаган ошол критерий болуп саналат. Бул үйдө чыкпай изоляция болуу деп. Экинчи эле багыт бул ушул профилактика. Жерлерде ушул микроб барбы, вирус барбы, профилактика кылып өлтүрүп туруш максатта да буну. Дезинфекция бул тынымсыз улана турган нерсе. Ошон үчүн маска, ошон үчүн жанагы антисептиктерди көтөрүп жүрөбүз. Ал эми банк жана соода түйүндөр, аптека, больницаларда комендатурадан атайын буйругу менен 15 күндөн бери такай бир комиссия иштеп атат. Буну СЭСтин кызматкерлери менен МЧСтин кызматкерлери колго алып, эгерде өз убагында ушуну алдын алып жумуш алып барган болсо, мыйзам чегинде жоопко тартылат. Дүкөн ээси болобу, кандай субъект же объект болобу. Ал эми жаран, биз ар кимибиз өзүбүз үчүн дагы бул багытты кармансак, тутунсак, дезинфекция кылып, үйүбүздө деле, көчөгө чыкканда деле колду жуугула деп атат, бетти жуугула, балдарды жуугула деп атат колдорун.
Ушул багытты биз өзүбүздөн да баштасак демекчимин. Буякты биз толук көзөмөлгө алабыз. Рахмат. Кече күнкү брифингде Кара Суу районунун акими 30 Адыр айыл аймагынын айрым тургундардын айыл өкмөт башчысына нааразы болуп, президентке кайрылуу жасагандыгы боюнча текшерүү жүрүп жатат деп айтты эле. Ошол текшерүүнүн жыйынтыгы качан чыгат, кемчиликтер жоюлдубу, айыл өкмөт башчысына чара көрүлөбү дейт. Туура суроо. Өткөндө да бир жаран ушундай суроо берген. Кайсы гана мамлекеттик кызмат, менчик кызмат ээлери, жетекчилер болбосун, бул оору илдеттен кутулуп алгандан кийин баа берилет баарына. Ал эми айыл өкмөттөр, райондук администрация жетекчилери дагы кайсы жетекчи болбосун тынымсыз жумуш алып барып атат. Биз көзөмөлдөп атабыз. Бирок ушундай арыз даттануулар кээ бир айыл өкмөттөргө бар. Анткени айыл өкмөт деген бул элди кечинде жаткызып, тынч аман экенин билип, анан эртең менен элден эртерээк туруп, элдин ушу үйлөрүнөн чыгып чыкпашын көзөмөлдөй турган, элдиге ошол азык түлүк жетпей калабы, дары дармекти бир мындай көзөмөлдөп туруп, контролдоп кол суна турган жетекчи болуп саналат. Ал эми кечеги 30 Адырды боюнча телеэфирден акимге кайрылган экенсиңер. Биз ушул моментине замат деле атайын топ түзүп, комендатурада комендантский патруль бар. Прокуратура, экономикалык кылмыштар, улуттук коопсуздук кызматы жана ички иштер орган кызматкерлеринин тобунан түзүлгөн. Заматта жөнөтүп барсак, биз баргычандык жылдын башынан бери албаган мусорду алдырып коюптур. Биз баргычанды ошол жарандарга баарына кол сунуп, гум жардамды бердирип коюптур. Эми бул чындыгын айтканда өзүнүн мындай должность үчүн болбош керек бул. Бүт ушул жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө баарына кайрылып коем. Бул такай гана элдин кызыкчылыгы болуш керек болот бу жерде. Президентибиз кандай жаран болбосун, кандай ички миграция менен кайсы районго айылга келип калбасын, баарына такай тизмеси жок болсо дагы гум жардам болобу, азык түлүк болобу, такай камсыздалып турсун бүгүнкү күндө деген тапшырма бар. Бул тапшырманы аткарбаган жоопкерчиликке тартылат шалаакылык менен. Ал эми 30 Адыр айыл өкмөт башчысы боюнча биз акимге, областтык администрация жетекчилерине сунуш иретинде гана жөнөтө турдук азыр. Алар өздөрү карап чыгат. Биз көзөмөлдөйбүз. Рахмат. Саламатсызбы? Мен Исакова Мергүл, Ош областына караштуу Чоңалай районунун Жаш Телек айылынан болом. Бизде уун азык түлүктөрдүн баалары түшпөй жатат. Бизге окшогон жалгыз бой аялдарга кыйын болууда. Азык түлүк уун жагынан жардам болобу же баалардын түшүшү кандай болот? Ким көзөмөлдөйт? Буну антимонополия органы көзөмөлдөш керек. Бүгүнкү күндө областтын жана шаардын аймактарында уундун кымбаттап кеткени мындай өткөндөгү бумга караганда азыр мындай такай стабилдешип калды. Ал эми Чоңалайда ушундай маселе болуп аткан болсо, буну көзөмөлгө алайын дагы бүгүн райондук администрациянын жетекчилерине мен чыгам эжеке. Рахмат. Урматтуу Малик Абсаматович жана комендатура, жалпы жаамат сиздерге ыраазычылыгымды билгизип кетейин. Ден соолугуңа байланыштуу Депакин аттуу дарынын кымбаттыгынан ала албай, сиздерге кайрылдым эле. Дарымды таап алып келип беришти. Ишиңиздерге ийгилик деген бул ыраазычылык экен. Кийинки суроо. Өзгөчө абал киргенден баштап Ош облусунун аймагында кылмыштуулуктун абалы кандай болууда? Үй бүлөлүк зорлук зомбулук өскөн жокпу дейт. Бул абдан туура суроо. Коменданттык саат киргенден баштап Ош областынан айта турган болсок, 56 үй бүлөлүк зорлук зомбулук катталды. Ал эми шаарда болгону 9. Буну эми детализировать этип айтпай эле коеюн, эми чындыгында айтканда багы эрди катын урушат, казаня кагышат дегендей эле кайра жарашып жумуш кылып атат. Бирок былтыркыга салыштырмалуу Ош областында кескин 14 учурга азайган үй бүлөлүк зорлук. Тескерисинче, үйдө отуруп алып уруш болуп атабы, бири-бирин көптөн көрүшө электер бири-бирин мындай сөзгө алып үйдө мындай уруш жаңжал болуп атабы деген суроону биз ар дайым участковыйларга, жерлерде айыл жетекчилерине дагы биз кайрылып атабыз, бирок андай учурлар аз. Ошонун ичинде айрым мындай аял кишилер күйөөлөрүнө кол көтөрүп койгон учурлар бар. 7 учур экен. Агайын урушуп кеткендер бар. Кайнене менен келин урушуп кеткен бар. Бул эми бул пандемияга чейин деле, COVID-19 чейин деле болуп келген окуялар. Кайра жарашышат буюрса, бүтү бул иш козголду деген маселе эмес.
бул бизге факты констатация кылабыз и ошол бузуулар кодексинин негизинде биз чара көрөбүз. Мен айтайын дегеним, кылмыштуулук кескин төмөндөдү, жол унаа кырсыктары кескин төмөндөдү. Эми көрүп турганда автоунаа азайды, жарандар үйлөрүндө. Мындан кийин деле ушундай болсо деп мындай тилек кылмакчымын. Акырында кайрылуумда ушул үйдөгү баягы мектеп окуучулар баягы дистанциялык окуп атпай ушуга кайрылып кетейин деген мында кошумчалап кетем бул боюнча. Рахмат. Мен жакын жеңем балдар ооруканасында ашканада иштейт. Абалга байланыштуу күндө айылдаштар менен шаарга жетип алат. Ал эми кайтарда шериги менен 6 чакырым жөө басып постко жетип, андан ар кимге жалдырап каттап иштеп атат. Алган айлыгы 3000 сом. Эч болбогондо ушундай шартта жакындарына шаарга кирүүгө уруксат берип койсоңуздар, ташып турмак эле. İştebең десек, ушундай кырдаалда качып кетсем уят эмеспи деп атат дейт. Бул да кече алайлык биздин ардагер медицина ардагери сыяктуу эжеке экен. Мындайда чындыгында кол сунуп өзүн тобокел салып иштеген. Бул жерде бул эжекенин сөзүндө такай көрүнүп турат. Бул айлык үчүн эмес экен. Бул чыныгы элге кол сунуп кызмат көрсөтөйүн деген эжеке экен. Чындыгында ошо ооруларды тейлейм, мамлекеттик жумушту кылам деп аткан ою боло турган болсо, чындыгында биз түз линияга чыкса эжени камсыздайбыз. Бирок негизи мамлекеттик органдар автобус уюштуруш керек болчу. Бул шаарда, маселен, мэрия тараптан коюлган, райондук акимдер, Кара Суунуку булар койду. Доктурларды, иштеген ишканаларды үйүнөн алып келип, кайра үйүнө жеткизип кое турган, ичин дезинфекция кылып автобустарды. Бул эжеке эмне себептен ол мындай багыт килешпей калган, или бир мындай башка линияда жашайт да, ошон үчүн биз камсыздап берели, көзөмөлгө алайын. Рахмат. Саламатсыздарбы, атым Актилек. Өзгөчө абал учурунда автоунаалар жол эрежесин сактабай койгонго мыйзам жол береби дейт. Тактап айтканда, айдоочулар жол эрежесин так сакташы керекпи, кызыл түстө дагы өтүп жатат элдин баары эле дейт. Кандай акыбал болсун, жол эрежелерин эч ким атмен кылган эмес. Ар кимибиз тескерисинче мындай учурда акырын светофор болобу, кандай учур болобу камсыздашыбыз керек. Бир гана учур болот, медицина, специальный машина, аварийный болуп, атайын багы айлампалардан, же болбосо перекресттоктон өтөрдө авариялык ситуация жок болсо өткөнгө, жол бергенге биз мыйзам чегинде ошондой. Ал эми ички иштер органы кызматкерлери деле спецсигналдар менен шашылыш түрдө жетиш керек болот. Ошондой учурларда жол берилет, калган учурларда жалпы жарандарыбызга жол эрежелерди такай сактап жүрүшүн үндөмөкмүн тескерисинче. Эгерде майы кызматкерлери ошо жол эрежелерин сактабай, ошонун ичинде өзүңүздү тобокелге салып маскаңыз жок, дагы бир жарандарды алып жүргөн болсо, толук кандуу бүгүнкү абал, өзгөчө абалдын тартиби менен мыйзамга тартыласыз. Рахмат. Аскар Исманов, урматтуу комендант, аткарып жаткан ишиңизге карата ыраазычылык билдирет элем. Буга чейин да бир топ жолу кайрылдым, дагы бир жолу баса белгилеп айта кетерим. Ушул режимди акыркы 10 күндүктө дагы да күчөтүп тапшырма бериңиз сураныч. Буюрса жеңиштин учу көрүнгөнсө, бууру жуктургандар, айыгып чыккандардын саны көптүгү кубандырууда. Дагы да 10 күндүктү күчөтүңүз сураныч деп. Урматтуу жаран, бул абдан туура суроо. Чындыгын айтканда, бул үндөө, бул мындай бүгүнкү күндө ушул режимди сактасак жакшы болот деген маселени жалпыга кайрылуу болчу. Мен колдойм бул жаранды. Анткени мына 10 апрелде ала турган болсок, мындан 10 күн мурун 10 апрелде 134 оорулуу аныкталган болчу. 10 күнүн ичинде 234кө чыкты, 100гө өстү. Бул жерде мындай маселе болуп атат да, биз үйдө ушул режимди такай сактап, карантинди сактап отуруп берип атабыз. Ошол эле учурда медицина кызматкерлери мындай точечный обсервацияда жаткандардын анализ алып, анын срогу бар 14 күн, 20 күнгө чейин срогунан кийин ооруган болсо, аны больницаларга алып атат, специальный инфекцияларга. Ал эми тазаларын ошол учурда чыгарып атат. Мындайча айтканда, толук ошо алгоритм негизинде жумуш башталып атат да, ички иштер органдары ошол жерлерди карап турат, чыгарбай. Оорулар бүгүнкү күндө айыккан учурлар мына Ноокат, Ош шаарында, Кара Суудан чыгып атышат. Бизди абдан кубандырат. Ал эми
Калгандары мындай точно билинип калды, мындай фамилия А, Б деп уже медицина кызматкерлери иштей баштады. Бул кубандырат, чыкпай туруш керек, туура айтат. 10 күндө бул действительно күчөтөт азыр. Күчөлдү, жерлерде мындай көп көңүлгө бурбай туруңуздар, кээ бир жерде өтө албай калсаңыздар түшүнүү менен мамиле кылып эле. Азыр күчөтүлөт, күчөтүлгөндө дагы бул 3 эле район эмес, Ош шаары, Ноокат жана Кара Суу райондору эле эмес, бул бүт башка өзгөчө кырдаал кирген Өзгөн, Алай, Чоң Алай, Араван райондору дагы Каракулжа бүт күчөтүлөт, посттор да күчөтүлөт. Биз такай буну ушул аягына завершающий этапта карманышыбыз керек режимде. Рахмат. Бул акыркы суроо, пропускту онлайн толтурууда жооп ала албай жатабыз. Онлайн анкетада массалык маалымат каражаттары үчүн белгиленген эмес дейт. Суроого мен түшүнүгүм боюнча массалык каражаттар ала албай атат деген сурообу. Ошондой. Андай болушу мүмкүн эмес. Сиздер кириңиздер. Бул жерде биз комендатурада белгиледик. Бир оператор менен журналист болобу, ким болот, ошо бир автоунаасына бир жөө, эки жөө чыга берсе болот. Бул жерде ошол Ашырбаев Жеңиш маалымат борборунун ошол жетекчиси ошо аркылуу байланышта. Бизде чектөө жок азыр. Биз болгон эле журналисттер болобу, кимдер болот, биз алардын да коопсуздугун эскерте кетишибиз керек да, этият болуш керек. Обсервацияларга барат, постторго барат, тааныбаган кишилерди справкасы жок. Жанагындай маек курганда бул мындай медицина кызматкерлеринин сунушу боюнча бул этият болуш керек болот да, ушул жерлер болгон эле. Атак пропуск маселеси боюнча бүгүнкү күндө толук кандуу азык-түлүк, чарба, мал ташыган, жерлерге дары-дармек бул бүт ордуна коюлган. Маселе болушу мүмкүн эмес. Рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт жыйынтыкталып бара жаткандыгына байланыштуу сизге жыйынтыктоочу кайрылуу сөздү берейин, андан кийин эфирди жыйынтыктайбыз. Рахмат, урматтуу жарандар. Мен кайрылайын дегеним мынау WhatsApp, интернет булактар аркылуу айрым жерлерде балдарын бир тапшырма берип аткарасын деп такай артынан түшүп, кээ бир жерлерде кичине мындай ата-энелик өзү режимдерден өтүп кеткен учурлар болуп атат. Кээ бир жерлерде балдарын сабакты билбейсин деп жанагы голосовой менен урушкан учурлар болуп атат. Бул зээнин кейтет. Мындай болбош керек ата-эне. Ал сиздин уругуңуз, урпагыңыз. Балким ошол сиз урушуп аткан баладан эртең бир Ибн Сина чыгышы мүмкүн. Балким Гиппократ чыгышы мүмкүн. Дүйнөнү дүңгүрөткөн бир чоң бир Кыргызстаныбызды желегин желбиреткен бир инсан чыгышы мүмкүн. Ага аярлоо мамиле кылыңыздар. 10 күн мектеп окуучусу деле үйдө отура берип кысылган учурлар бар. Билбей калса башынан сылап коюңуз. Садака кылып коюңуз башынан сылап, балам эртең оку деп. Ал ур токмок менен баланы тарбиялабайт. Биринчиден, экинчиден бул балдар биздин келечек. Биз бирөө баласын бербейт. Бул биздин балдарыбыз, кандай болбосун. Ошон үчүн урпактарыбызга, кийинки муунубузга, мураска өтө аярлоо мамиле кылсак демекчимин. Сабак окутууда. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кармандар, биздин онлайн брифингде сиздер Элтер мамлекеттик теле радио компаниясы, Коомдук биринчи канал, Ала Тоо 24, Пирамида, Оштуу ынтымактуулук жана облустук медиа борборлордун телеканалдарынан, ошондой эле биринчи радио, Кыргыз радиосу, Менкыл ФМ, ЛФМ радиолорунан жана Элтер маалымат каналынан, Фейсбуктагы Элтер баракчабыздан көрүп уга алдыңыздар. Бүгүнкү биздин суроолорубузга Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы, Ош шаары жана Ош облусунун Кара Суу, Ноокат райондору боюнча коменданты Нурдинов Малик Абсаматович жооп берди. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.